Адам өзү жөнүндө тафаккур, пикир кылып аткан учурда, урматтуу бир тууган, сөзсүз түрдө өзүнүн айыбын дагы көргөнгө аракет кылыш керек. Адам өзүнүн айыптары жөнүндө, өзүнүн кемчиликтери жөнүндө тафаккур кылмайынча, өзүн оңдой албайт. Урматтуу бир тууганым, мен эмнем кем? Мен карап атам, жүзүмдө нур барбы, жокпу же кандай, сакалым кандай, кашым кандай, мурдум кандай, туурабы, туура эмес болуп атабы, мен сүйлөгөн сөзүм кандай дегендерди аңдып билип, өзүң анализдешиң керек. Өзүң кемчилигин таап билсең, ошондо оңдогонго жол табылат. Адамдар өмүр бою катасын оңдобой жүрө берет, анткени булар өзүндөгү катачылыкты көрбөйт. Урматтуу бир тууганым, Азирети Умар айтат да: "Хасибу анфусакум кабла тухасабу". Силерди эсеп кылганга чейин өзүңөрдүн эсебиңерди өзүңөр кылгыла дейт. Кечээ бирөө мага чалып, албагат вечерка, мен туулган күнүм болгон, 21-январь, мен туулган экенмин ошондочу. Кызыгы, Владимир Ильич Ульянов Ленин деген киши бар го, ошол 21-январда өлгөн.